Сиз көрүп турган бул айымдын аты Юля, улуту орус, бирок ал өзүн кыргызмын деп эсептейт. Я закончила в Бишкеке. Мен Бишкекте №48-мектепти окуп бүтүргөм. Жалпы эле билим берүү мектеби болчу, багыты орус адабияты эле. Андан кийин Кыргыз улуттук техникалык Исхак Раззаков атындагы университеттен окудум. Кесибим аудит, бухгалтер. Мен жакшы окугандыктан анча деле кыйналган жокмун, артыкчылык диплом менен бүтүрдүм. Университета меня пригласили работать в Социальный фонд Кыргызской Республики в отдел методологии. Я писала нормативно-правовую документацию по бухгалтерскому учету. И все было настолько интересно вокруг окружающее. Очень много было моих коллег. Окуумду бүтүп келгенден кийин экинчи жумасында эле апама: «Мен кайра эле окууга тапшырам, апа», — дедим. Апам таң калды, бирок сүйүнүп эле колдоду. «Кайсыга тапшырасың?» — деди. Мен юрист болсом, жашоого керек экен дедим. Анан Кыргыз славян университетине юридика факультетине сырттан окуу бөлүмүнө тапшырып өтүп кеттим. 2008-жылы салык боюнча юрист адиси деген дипломду алып, жеке фирмада 15 жыл иштедим. Вот. Потом работала в торговой компании, больше 15 лет проработала бухгалтером, ну, по своей основной профессии. Вот. И, наверное, с 2011 года. 2011-жылы ушул «Гармония» деген орус маданий коомуна келип калдым. Анан Александр Степанович, мурдагы жетекчиси менен тааныш болчубуз. Ал киши мага: «Жетекчи болуп иште, ишти алып кет», — деди. Мен таң калып эле калдым. «Кандайча?» — деп сурасам, «Биздин убак бүттү, улам жаштарга орун даярдашыбыз керек. Юля, кийин сен да бирөөнү ордуңа даярдайсың, бул мезгил талабы», — дегенде мен түшүндүм дедим. Русского культурного центра «Гармония». Мы участвовали очень много в международных форумах. Здесь. Ошондон бери иштеп атабыз жаштар менен дегендей. Эми ар кандай жаштар маданий күндөрүн уюштурабыз, эл аралык деңгээлде иш чараларыбыз өтөт. Азыр Кыргызстанды бүт дүйнө эли деле таанып калды десем, жаңылышпайт болушум керек. Баардык жакта байланыштар, алакалар жакшы айтор. Анын үстүнө Кыргызстан көп улуттуу өлкө. Вот. А в 2022 году Александр Владимирович меня позвал и сказал: «Вот тут у нас такое дело», и меня выбрали президентом Русского культурного центра «Гармония». Я стала его руководителем, и моя общественная деятельность стала моей жизнью. Вот, и по сей день я руководитель Русского культурного центра «Гармония». А вообще, Русский культурный центр «Гармония» занимается, ну, Ошентип орус маданиятын тааныштыралы, аны жайылталы, сактап калалы деп жан талашып иштеп жатабыз. Биздин тарыхыбыз өтө бай, кыргыз эли менен тыгыз анын Важно үстүнө. для нас отдельным пунктом это сохранение исторической памяти. Потому что у нас со времен Советского Союза огромный пласт истории, великой истории, которую молодежь нынешняя, современная, должна знать, помнить, чтить, ну и не совершать ошибок тех, которые возможно совершить, потому что без прошлого нет будущего, это известная фраза, поэтому вот это отдельный пласт. В плане народного творчества очень много и Масленицу проводим, и с народными ансамблями народной музыки работаем очень много, и музыки, песни, танца, очень много с ними взаимодействуем. Ну и вот 9 мая крупные мероприятия проводим выставочного формата. То есть это и посвященные датам Великой Отечественной войны, и роли Кыргызстана. Биз баардык форматтарда иш алып барабыз. 9-майга карата биздин кадимки Масленица деген майрамыбыз бар, аны билесиздер. Космонавттар күнүнө дегендей, ардагерлер күнүнө айтор көргөзмөлөрүбүз дагы бар. Бул биздин жашоонун бир бөлүгү. Ал эми бизге болсо белгилүү космонавттар, биздин сыймыктуу инсандарыбыз Салижан Шарипов, Сергей Корсаков дегендер биздин жергебизге келип кетишкен дегендей. Приезда Сергея Корсакова, уроженца Кыргызской Республики, молодого парня, 41-летнего, вот, тоже не проходил без нашего участия. Мы общественная организация. Биздин жумушта эки үч киши эле такай ишке келебиз. Ал эми калганы маанилүү күндөрү чогула калабыз. Биз эми мамлекеттик иште иштебейбиз да, отурбайбыз, айлык албайбыз дегендей. В нашей деятельности. У нас нет необходимости здесь сидеть и выполнять какую-либо работу. То есть мы не госслужащие, у нас нет плана, нет задачи. Но по необходимости к мероприятиям подготовка, и старшее поколение, и поколение среднего возраста, и, естественно, молодежь собирается и активно участвует в организации. процесса. Ну, молодежь у нас очень активная, она вообще в организации мероприятий, особенно культурных, массовых мероприятий. Ну, для примера, Масленица, да, такой народный праздник, который, наверное, так же, как и Пасху, ждут люди всей национальности в нашей республике многонациональной. Вот, и в этом году девчонки столько много идей выдали. Я вам сейчас покажу одну идею. Интересно, они разрисовали скатерти. Это они сделали сами, это их придумка, то есть, ну. Карабайсызбы, биздин жаштардын ишин көргөзөйүн да сизге. Моундай материалдарга укмуш сүрөттөрдү тартышты ай. Карасаңыз, дагы тигил жакта 6-7 метрлик да тасмаларыбыз бар. Андачы биринчи чыгармачылык менен чайник тартышыптыр, анан гармония, анан матрешкалар, орустун улуттук символикаларычы. Биз аны кийин түшүнүп калдык. Байкасак, балалайка, андан соң гармония, анан матрешка, анан чай сушкасы менен самовар болуп, өзүнчө эле орустардын тарыхы. Суктанасыз да тим элечи, баардыгы орду орду менен десеңиз. Вот здесь в стиле гжель. И они вот разные. И есть одна огромная, 6,5 метров, большая ткань, на которой вообще рассказана целая история. Ее просто очень сложно раздвигать. И там начинается с того, что сначала идет балалайка. Заиграла балалайка. Мы потом, когда нарисовали, поняли, что это целая история. Заиграла балалайка. Ей стало одиноко, присоединилась гармонь. Гармонь с балалайкой играет, это уже ансамбль. Вышла из-за угла девушка, матрешка, и начала танцевать. Танцует, танцует, дальше думает: ну что-то я хочу чайку попить. Потанцевала, вроде как-то чайку. Следом идет самовар, а за самоваром сушечки. То есть это прям такая получилась русская интересная история, так как, ну, вот от музыкального инструмента к чаепитию под музыку это все перешло. Вот. И они очень много у них инициатив, и мастер-классы придумывают. То есть мы на Масленицу делали мастер-классы по изготовлению масленичных куколок. Тоже они все от начала и до конца придумали сами. И аквагрим, естественно, в стиле мероприятия. На 9 мая они изготовили 80 голубей мира вместе с детьми, которые пришли на праздник. То есть они очень активны, им интересно, они делают то, что им нравится. Но при этом наша задача чуть тех, кто постарше, я называю нас старшими товарищами, просто дать им направление. Оберег твой, ты его делал сам себе, ты ему его сделать мог в подарок. Вот. И, наверное, очень ценно понимать, что вот подобные вещи есть во многих народах. Сиз билесизби, баардык жер жүзүндөгү элдер окшош эле, салттары, оюнчуктары деле бир маанини берип турат. Байкасаңыз, мына бул куурчак деле силерде бар, чий куурчак дейсиңер, туурабы? Ушундай биздин милдет кийинки муунга багыт берип койсок эле болду, андан ары туура алып кетишет. Мен туура айтамбы? Когда молодежь такому же молодому человеку рассказывает, как и он, смотря глазками в глазки. И тогда они воспринимают и принимают это все лучше, чем от нас, старших, которые им всегда кажется, что мы их учим. Ну, родилась я здесь. Ныне, конечно, город Бишкек, а тогда это был город Фрунзе. Именно. Мен өзүм Кыргызстанда туулгам, ал эми апамдар, тайэнемдер келген кезде Фрунзе дешчү экен. Мен экинчи роддомдо төрөлүптүрмүн. Биздин ушундай үй бүлөлүк кичинекей тарыхчабыз бар. Атам Владимир Владимирович, анын көзү өтүп кеткенине 2 жыл болду. Таятамдардын келип калган баянын айтып берейинби, кызыктуу да. Россиянын Новосибирский областында Ирдинский деген райондо 1961-жылдары Сибирдин бир суук кичинекей айылында жашашчу экен. Анан бирөө барган го Кыргызстандан, кошуналардан. Айтат имиш: «Кыргызстан деген күнөстүү, жылуу өлкөдө болдук, моундай чоң картошкалар бар экен, бирок аябай таттуу экен», — деп коет дейт. Көрсө, ал алма экен да. Эпос Манастагыдайчы, алмасы чирип көң болгон дегендей. Анан таятам байкуш 15 бир тууган турбайбы, ал кезде улутуна карабай эле көп төрөшчү экен. Анан таятам: «Кой, мен ошол жылуу өлкөгө барам», — деп Кыргызстанга келе берет балдарын алып. Вот, и мой дедушка сказал: «Я повезу свою семью к теплу, к солнышку, и чтобы детки не ждали, когда помидоры созреют в валенках». Он очень хотел этого тепла для своих собственных детей. И они приехали сюда, в Киргизскую ССР, взяли участок, за лето подняли стены. И моя мама пошла в школу, еще не было в доме даже пола, были только поперек положенные досточки. И вот так моя семья моей мамы оказалась здесь. А с моим папой она познакомилась в школе, они были одноклассниками. Вот. И в 1975 году они поженились, а я родилась в 1983 году здесь, в городе Фрунзе. Папа был настоящий. Он был по образованию. Апам окуй элек кез экен. Бул жака, аэропорт жака жер алып, эптеп ноолусун тургузуп, пол жок да ал кезде, кайдан, доска моска коюп, айтор, үй кылып жашап калышат. Ошентип апам бул жактан биринчи класска барат. Менин атам экөө классташ, чогуу окуп, сүйлөшүп, 1975-жылы баш кошушуптур. Атам болсо кыргызстандык, ал бул жакта төрөлгөн. Ата энеси, чоң атамдар дагы биякта төрөлүшүптүр. Ошентип жашап жүрүшүп, мени 83-жылы көрүшөт. Мен жалгыз кызмын. Атам накта ата болчу, ал нукура, жасалмасы жок жүрчү эле. Атам көп жыл аэропортто техникалык кызматкер болуп иштеди, анан темир жолдо 10 жыл бою энергетик болуп иштеди, анан жеке жумуштарда иштеп жүрдү. Аябай колу ачык, жакшы киши эле байкуш атам. Город Бишкек. И папа тоже перевелся, очень много лет, больше 10 лет проработал на Кыргызской железной дороге главным энергетиком дистанции электроснабжения, сигнализации и связи. Ну, а потом он уже позже стал работать в частном бизнесе, и все по своей специальности. Был энергетиком, главным энергетиком организаций, предприятий. Был очень добрым, настоящим и просто папой. А мама? Мама. Мамы тоже нету. Мама была очень сильная Апамбы? женщина. Апам дагы жок, мен аны дагы жоготуп алгам. Апам атам менен чогуу аэропортто иштеп жүргөн, бухгалтер болуп. Мен анын жолун жолдодум десем болот. Апам өзүнүн кесибине мени аябай шыктандырып өстүрдү, окутту, үйрөттү десем болот. Азырчы, азыр кечиресиз, мамамды эстегенде ыйлабайм дегем, кечиресиз. Вот, а потом уже вернулась обратно в аэропорт. Сейчас, секунду. Вот. Я пошла по ее стопам, конечно. Я стала бухгалтером, экономистом, и это было ее направление, и она меня точно знала, она меня угадала. Такой я должна быть. Я не ожидала, что я так буду прям плакать. Ой, мен эмне болуп жатам? Апа деген бул аалам да, жылуулук, үй бүлө. Үй бул энең, энең болсо үйгө окшойт экен. Апамды эстегенде жылуу үйүбүздү, өзүмдү кичинекей куурчак ойноп отурган кыз элестете берем. Ишенесизби, азыр дагы апамдын бейитине барганда аны менен сырдашам, баарын ага айтып берем. Биз ойлойбуз го алар жок деп. Жок, алар бизди үстүбүздөн карап турат, алар баарын сезет, көрөт, туят. Ал мени баардык жактан колдойт, мен билем аны, ал жанымда жүргөндөй эле туюлат. Я ей всегда рассказываю. Я прихожу к ней на могилу, я всегда рассказываю. Я рассказываю все, что со мной происходит. И я знаю, что она за меня радуется. И она всегда, я знаю, что во всех моих начинаниях она меня поддерживает. Она всегда рядом со мной. И после того, как ее не стало, она еще ближе, чем была раньше. Когда у нас рядом родители, мы немножечко не понимаем, и мы можем что-то рассказать, что-то не рассказать. А когда их нет, они знают все. У вас каждый раз так? Сиздин көрсөтүүдө болобу мендей ыйлагандар? Кээде болот э. Мен апамды кое бердим дегем, ыйлабайм дейчүмүн, карабайсызбы, өзүм түшүнбөй калдым. Мен аны сагыныптырмын аябай. Сизге рахмат, ыйлап бир аз болсо да жеңилдеп калдым. У меня родители изначально, когда они поженились, они же жили в районе Института земледелия, ну, городские. И тут поженились, и папе предлагают, как раз был период, переносили аэропорт Манас, создавали новый аэропорт Манас, и с района агентства Аэрофлота туда, где сейчас находится аэропорт Манас. И папе предложили как молодому специалисту. И я всегда задумываюсь, родители жили в столице и поехали за 30 километров, зная и понимая, что там будет будущее, там будет жилье. И они тогда получили квартиру. И до 96-го года мы там жили. Я такой, знаете, аэропортовский ребенок. Для меня самое понятное на планете место – это аэропорт Манас. Вообще аэропорт, любой аэропорт. Невозможно потеряться в аэропорту. Там все написано. Знаете, я при жизни мамы их использовала. А сейчас. Ошо, анан ошентип менин ата энем биринчи үйлөнүп жашап атышканда, топуракта ано институту. Азыркы Ак Өргө тарап болуп калат да, ошол жакта жашашчу экен. Анан азыркы Манас аэропорту жаңы салынып атыптыр да ал кезде. Ошол жака экөө тең иштеп, ошол жактан үй берип, шаардык болуп калышкан. Алар билген болуш керек, ал жакта келечек бар депчи. Ошентип менин бала кезим аэропортто өттү жана тыгыз байланышта десем болот. Азыр каяка учпайын, аэропорт мага ушунчалык жакын сезилет. Өзгөчө Манас аэропорту жүрөгүмө жакын. Көзүмө жаш келип, ата энем, бала чагым элестей берет. Бул ар барган сайын кайталанат. Аэропортто адашканга болбойт, адашуу мүмкүн эмес. Билесизби эмнеге? Дүйнөдө эң коопсуз жер бул аэропорт. Эмнеге? Ал жерде баардыгы жазылуу болот. Аэропорттон адаштым дегендерге мен түшүнбөйм. Мен апамдын дагы, атамдын дагы кызымын. Дайыма сөзүмдө апам айткандай, атам айткандай дей берем да. Жумуштагылар: «Сен атаңдын кызысыңбы?» — дешет. Мен: «Жок, апамдын дагы, атамдын дагы», — деп калам. Анан алар күлүп, «Макул», — дешет. Мен эне атасын уккан бала болдум. Азыр ата энесин угушпайт го. Мен эмнегедир уккум эле келе берчү, баарын эмнеге деп суроом түгөнбөй сурай берчүмүн. Апам дагы тажабай түшүндүрүп берчү. Ошон үчүн мен бухгалтер болдум окшойт. Эмне үчүн мага керек деп, анан жазайм. Мага керекпи деген суроо дайыма турат. И я тогда это пойду делать с удовольствием. Я Не кыргыз? Нет. А, жок, кыргыз эмес, орус эле. Мага жардам берип, көтөрмөлөп турат. Бекер айтпайт го, эр аял окшош болот деп. Ну, живем счастливы, все хорошо. Вот. Он очень много поддерживает меня в моей деятельности. Ну, так как он профессиональный дизайнер, он помогает и физически, профессионально в моей деятельности. То есть все красота, которая у нас нарисована, это и баннеры мероприятий, и пригласительные, и афиши, и все-все-все, что только можно, это все он. И он это делает с удовольствием и всегда рядом. И, наверное, это правильно, когда, ну, не зря фраза «муж и жена одна сатана». Должны смотреть в одном направлении, каждый заниматься своим делом, но общее всегда делать. Кыргызстан для меня дом. Кыргызстан для меня Кыргызстан менин родина. жерим, менин үйүм. Ооба, мен этникалык орусмун, көчүп келгенбиз, бирок мен Кыргызстанда төрөлдүм, бул жакта өстүм. Баардыгы өзүм да, сөөгүм да кыргызстандыкы. Мен улуттук баардык даамдарды жакшы көрөм. Эт жейм, анан да жылкынын этин жакшы көрөм, этсиз тура албайм. Кыргыздардан көп жесем керек. И манты, и плов, и все-все-все блюда. И поэтому мы очень любим, я очень люблю конину. Для меня это вообще самое, наверное, вкусное мясо на свете. Я большой мясоед. Как истинный кыргыз, я, наверное, все-таки большой мясоед. Я без мяса жить не могу. Да, у меня А игры? Игры, ну, национальных много разных игр, и көк-бөрү, и современные мы знаем. Игры. Улуттук оюндар, көк бөрү оюндары, көчмөн оюндарында биз көрдүк го кыргыздар ким экенин. Бала кезде чүкө ойночубуз, жакшы көрөм чүкөнү. Резина ойнодук. В Средней Азии знаешь, что такое альчики? И мы все играли, девчонки и мальчишки. Мы это очень любили и прям с детства. Черта, да, жами? Да. Резинка. Да. Ой, в этом вообще классики, резиночка, это, конечно, да, нас всех объединяет. Но мне всегда что нравится, у нас в Кыргызской Республике нет разницы между людьми. Бизде Кыргызстандачы «сен бөлөк улутсуң» деген сөз жок. Кыргыздар «доссуңбу же кассыңбы?» деп эле сурайт. Ачык эл да. А биз доспузбу анда? Албетте, кел, кучакташып коелу. Конечно. Обнимемся.